Абдан ачууланып кирди дейт. Ырысбек, Ырысбек деп койсо эле, талтаңдап, башыңды калчылдатып, артигине жетпей, сен манаптыгыңды же байлыгыңды салып эткенсиң да. Сени сийип коюп, жаңыраак жашап болсо, менин саарам чыгып кетти окшойт, биздин үйгө жеткизип койчу дегендей бекен Байзак. Байзак айтылуу кыйын киши. Байзак азыркы жаш болсо дагы, өзү баардыгын билген, айылынан тегеректи бүтүн тегерете билген. Азыркынын билимдүү, өкүмдүү, чечен, көрөгөч, көзөм киши Байзак. Анткени мени тирүү отургузган Байзак ушул жерде. Азыр тирүү отургузуп аткан Байзак. Мен ага мойнум менен карызмын. Өмүрүм менен карызмын. Курманжандын колуна түшүп кеткен окуяны билесиңби? Билесиңерби, чоң курсактар деп ачууланды дейт. Бакыра сүйлөп, бакыра айтып. Ошондо Курманжандын колунан мени алып чыккан Байзак. Силер бекенсиңер? Кандай болуп түштү эле ошол? Силер бекенсиңер, Байзак? Арамит эле, арамит деп кыйкырган Байзак. Токторбайдын торул айгырын минип турган Байзак. Сен конокто отурган жерден бир жак үсенгилерин кыйдырган Байзак. Чала өзбек, чала кыргыздар. Анткени сени өлтүрөбүз деп ошол жерден Курманжан атайын сени коштоп барып, кымызын берип коноктоп аткан. Мен ошону угуп калып, ошону Байзак угуп калып, Токторбайдын торул айгырын минип жетип барып кыйкырган Байзак. Ошондо чыга калып, Байзакка мен учкаш арам дегенде учкачтым. Артыбыздан өзбектер келди. Биз тиги билет экен, ак буранын суусу кирип турган төө агызып. Учкашкан киши кечмелиги менен аттаткан жерин билет экен. Байзак аттатып өттү. Ат жерден түшүрүп кала жаздадым. Көп кыйын эрлик кылабыз деген өзбектер агып өлдү, чара кыргыздар. Көпчүлүгү аргалганы тиги кууй алган жок, артта калышты. Мен Байзак мени өмүр бою өзүнө ыктуу кул, анан березелүү кул болуп алды. Мен адамгерчиликтен кантип качам? Мен акылдуулуктан кантип качам? Акылдуулугу менен, ушундай эрлиги менен мени өлүмдөн алып калып, көсемдүгү менен Байзак баатыр эл билип, эл сурап атат. Акылдуу болбосо мен ала качабы? Түбөлүгүн билип. Акылдуу болбосо Кытай менен Кыргыздын чек арасын бөлөбү? Ушуга катышабы? Ошондой жап-жаш жигит экен. Дагы көп чек арага катышкан дейт, казакка, кыргызга. Өзү эле катышкан дейт Байзак. А силер катыштыңарбы, чоң курсактар? А силер мени ойлодуңарбы, чоң курсактар? Менин бергенимди чөнтөгүңөргө салып, бергенимди ичип алып, курсаңарды сылап, арылдата оозуруп гана кете берген кишисиңер да силер. Арты кийинде эмне бар, келерде эмне бар, кетерде эмне бар дегенди билбейсиңер да. Акмактар деп ачууланып, көпкө буулугуп калды дейт. Уктуңарбы эме деп айтты дейт. Алакандай саяктан. Алакандай саяк эмес Байзак. Байзак моюн бурат. Мен шабдан экеним. Бу чалдыбардан ары чыкпайт казактын чалдыбары. Менин шабдан экеним өзбекке жетпейт эме, жетпейт. Менин шабдан экеним тажикке жетпейт. Манас канатташ болгон жана Манас Сабирхан Саниха эмне? Сани Валиха Ганикейди алып. Булар катнаш кылган. Анан Байзак катнаш кылып атат азыр. Мойнун бурасынчы Байзак. Ага канча мамлекеттен киши келип Байзакка болушар экен. Мага атым жок аякта, эч ким болушпайт. От майын жеп, биз куурап атабыз деп коет. Мен карыздармын Байзакка, силер карыздарсыңар деп күлүп, анан ошентип кетти дейт Байзак. Бул бир санжырабы? Эркинен чыккан эле күлүктү деле айтса болобу же болбойбу? Кайсы эркинен? Мына Сарбулакты чуркап. Ал Марал Торуда. Жок, берки жанагы эмечи киши кочкорго кабар айтып келген. Болот, эмне үчүн болбойт? Болбойт, болбой койбойт, ал аңгеме кошула берет да. Эпкинден дебей эле бул Чумгалдан көп адамдар чыккан. Сен айта жүрсөң болот. Атым ким дедиң? Айбек. Айбек бай. Уламадан уккан сөз, улам бирге жуккан сөз. Биринен бири жалгашып санжыр уланат. Биринен бири жалгашып, кошулуп, ийленип, жетиги жеткенде санжырага ошолор кошулат. Жетпесе кошулбайт. Манастай айта турган санжыра. Бири калп айтып кетсе, бири түшөп кетет. Бири чынын айтса, бири чынын эмес, тим эле кошо берет. Ушулардын миргеп барып анан санжыра куралат. Же болбосо кура албайт. Бирок ошо санжырага катышкан адамдардын чыныгы эмгеги керек. Алар кандай болсун кошулбай койбойт. Алардын эмгеги менен ниети таза. Бейли таза адамдар дейбиз. Туурабы? Санжырада баатыр айтылат. Айбек. Себеп ал эл намысын талашкан киши. Балбан айтылат санжырага. Ал эмне себеп? Ал дагы эл намысын талашкан киши. Санжырага ким айтылат? Акылдуу көсөм киши айтылат. Санжырага ким айтылат? Кермесинен ат толуп, журт касандап калган киши айтылат. Ал эмне? Санжыра деген, санжыра эмне экенин түшүнүш керек элден мурун. Санжыра жакшыга жабышат, жамандан адашат. Санжыра элибизде айтылбаса да, мен өзүм айтайын. 84төмүн, карадым. Жай менен күз мактыратат, жаз менен кыш калтыратат, жалкоо жалдыратат. Сабырың тоо, Айкөл ыйман, даркан бейил, ниетиң таза, сөзүң сейирлүү, көзүң мээримдүү болсун. Келимиңди кетимдүү бол, жанагы журт касандап калыптыр, кермесинен ат толуп калыптыр дегендей. Колуңда барбы, касан ачты бол, ажаат ача бил. Ажаат түшүнөсүңбү? Ажаат, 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 эр жигиттин ажаат. Бирөө зарлат, бирөө багынат, бирөө жакшы көрөт, бирөө жаман көрөт. Адам түрлүүбүз. Шамелен эмне үчүн айткан? Адам баласы опасыз деп. Бир гана жаман жерибиз бар, адам баласы опасыз. Адамдан минген бар бекен, мүлүрбес тулпарды, саятчы салган бар бекен, жазып тайбас шумкарды. Өмүрүң өлбөс ушу деп көргүзүп кимди куткарды? Куткардыбы кара жер 18 000 адамды? Жалгыз кармап тутканды. Кандай экен? Жакшы, жакшы. Жалгыз кармап туткан. Чын эле аалам келатат. Бирок жашап атат.